Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан Элитстрой курулуш компаниясы куруп жаткан 12 кабаттуу домдун 10 кабатынан сатыла турган, арзан баага коюлган, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Күнгөй тарапта жайгашкан, анан баасы дагы действительно өтө арзан баага коюлуп атат. Туугандар, колдон чыгарбаңыздар, видеону аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр. Мен турган жер бул ХБК району. Запчас базардын артына өтсөңүздөр, ушул домдун алдына келип каласыздар. Кааласаңыздар, ХБКдагы два прораба, гипермаркет Фрунзаны билесиздер, ошонун эле арт тарабына өтсөңүздөр дагы болот. Эки жолу бар мындай айтканда. Жакшы жери, бышкан кирпич менен тургузулган. Анан мына ушундай сырткы фасаддары деле азыркы учурда жасалып атат экен. Туугандар, Элитстрой курулуш компаниясы куруп жаткан жаңы домдордун бири. Сатылуучу квартирабыз 12 кабаттуу домдун так, биринчи подъездинде, 10-унчу кабатында. Ремонтко, кудай буюрса, жакынкы айларда берилет экен. Могул жакта эки лифттин местосы бар, кааласаңыздар, могул жакта лестница бар. Туугандар, эки лифт менен сиздер 10-унчу кабатка чыкканыңыздарда, тушуңуздардағы мына ушул эки бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып атат. Жалпы аянты 70 квадрат метр, күнгөй тарапта жайгашкан. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилет. Туугандар, жакшы жери, эки лифт экен. Лифттен чыкканыңыздарда мына ушул квартира сатылат. Туугандар, бронь эшикти фирма орнотуп берет. Квартиранын ичи кум шыбак болот, электромонтажы бүтөт, билесиздер, айнек терезелери деле коюлат. Эң негизгиси, бышкан кирпич менен тургузулган дом. Туугандар, жалпы аянты 70 квадрат метр чыгат экен. Киргениңиздерде могул жакта ажатканасы же душ, могул жакта дагы бир бөлмөсү, бул жакта бир бөлмө, бул жак кухня же спальный, анан могул жакта ажатканасы жайгашкан. Экөө отдельно отдельно экен. Анан, туугандар, азыр мен бешинчи кабатка чыгып эле көргөзүп атам. Негизи квартирабыз 10-унчу кабатта жайгашкан, ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Бул биринчи бөлмөсү. Кайсы экенин билбедим го, бирок бир кухня же спальный болуп калат, плюс лоджия. Чыксаңыздар, мына квартирабыз күнгөй тарап. Туугандар, ошол жерден дагы шаардын буш буштары көрүнүп турат экен. Так, документтери так, баардыгы жакшы. Бүтөйүн деп эле калыптыр. Бул ошондо, туугандар, биринчи бөлмөсү. Кийин ээсине чалып, албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Телефондо иш бүтпөйт, билесиздер. Анан мына ушул биринчи бөлмөсүнөн чыкканыңыздарда могул жакта ажатканасы, отдельно ажатканасы болуп калат. Мына коридорлору деле, көрүп атасыздар, кең эле экен, мындай тар деле эмес. Так, мына квартирага кирип эле мына биринчи бөлмөгө баш бага турган болсоңуздар, бул зал, конок бөлмөсү. Кум шыбак болот, айнек терезелери коюлат, электромонтаждары уже бүтүптүр, мындай кезек кезек менен болуп аткан учуру. А бул менимче бир спальный болуп калат же кухня болуп калат. Туугандар, ушундай жакшы эле, бөлмөлөрү кең эле, потолоктору деле бийик. Эң негизгиси, бышкан кирпич менен тургузулган домдордун бири. Ушундай мага жакты. Бул жагы ажатканасы. Мына жактан квартирага киресиздер. Мына кирип эле солго бурулсаңыздар, бул баарыңыздар эле билген душ. Так, дагы кандай информация берсек? Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 70 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы, кудай буюрса, киргизилет. 10-унчу кабат, документтери так. Вариант обмен жолдорун сурабаппын. Эми кийин ээсине чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар ал жагын келишип. Баасын айтайын, баасы 45 000 долларга бааланды. Өтө жакшы баа, туугандар. Азыр однокомнатный бүткөн даяр квартираларды 45, 41 деп сатып атат. А бул жерде эки бөлмөлүү квартира, туугандар. Аянты дагы кеңири экен. 70 квадрат метр. Баасы 45 000 доллар. Анан жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Айткан баасында эч ким сатпайт. Дагы бир аз кеми болот. Лайктан басыңыздар. Анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр. Балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр.